Ош облустук жол кайгуу кызматкерлери караңгылатылган терезе аттуу рейд өткөрүүдө. Бул убакка чейин жыл башында бузуулар жөнүндө мыйзамда каралгандай терезеси караңгылатылган унааларды көзөмөлдөө транспорт жана жолдор министрлигине жүктөлгөн. Бирок бул көрүнүштөн кийин айнеги караңгылатылган айдоочулардын саны кескин көбөйүп, ал тургай жол кайгуулуучуларды тоготпогондору да болгон. Алдыңкы терезелеріңіз кім үшін қараңғылықта болған шуға жооп бериңизчи. Жөн эле. Ким уруксат берди сизге? Жөн эле өзүм бас. Сиз айтыңызчы, ошол Кыргыз Республикасынын аймагында 2019 жылы 1 январдан баштап бузуулар жөнүндө кодексинде 129 беренеде бул автоунаанын алдыңкы терезелерин караңгылатканга тыюу салынат. Ошо законду сиз билесизби? Жок, билбейм. Эми кайрадан 4-марттан тарта мыйзамга толуктоолор кирип, айнеги караңгылатылган айдоочуларды иретке келтирүү иш-чаралары улантылууда. Анын негизинде Ош облусунун аймагында эрежеге баш ийбеген тонировкада жүргөн айдоочулар колго түштү. Ал эми айдоочулардын айрымдары айып пулдун көптүгүн айтышса, терезелери караңгылатылган автоунаа ээлери жаңы кирген өзгөртүүлөрдөн кабары жок экенин билдиришүүдө. Автоунаага запрет Кыргыз Республикасынын бузуулар кодексинин 129 беренесин жаздым. Сиз негизи биле белеңиз ушул айнектерди караңгылатканга айып пул салынаарын биле белеңиз? Жок, башта бир неме болду эле го, айтылды эле го. Ошо боюнча эле башта токтоп турганда бүгүн минип чыктык. Минилбей туруп. Бирок тааныштыгыңыз жок болчу. Жок, тааныштыгыбыз жок болчу. Эскертүү болот да. Эскертүү болуп, мына телевидениеде күнүгө рекламада берип атпайбы? Бул убакка чейин шаар ичинде башаламандыкты пайда кылган айдоочуларды иретке келтирүү жумуштарын жол кайгуулук кызматы көзөмөлдөөсүн коомчулук эп көрүшкөн. Бул көрүнүш жолдор жана транспорт министрлигинин жумушу оң натыйжасын бербегенде өңүт калтырууда. Кайрадан тизгинди колго алган жол кыймылын камсыздоо кызматынын тескөөчүлөрү айдоочуларга түшүндүрүү, маалымат берүү милдетин да аткарып жатышат. 5500 сом төлөйсүң, Кыргыз почтага барып төлөп коесуң, ошо менен токтом масага берилет өзүңө. 14 күн ичинде төлөсөң, жарымын төлөйсүң. Ошол Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндөгү кодексинин кээ бир беренелеринде көрсөтүлгөн бузууларга жаза чарасын көрүү кайрадан бөлүштүрүп Ички иштер министрлигине өткөн. Ошонун негизинде бул мыйзам 2019 жылдын 4-мартынан күчүнө кирди. Белгилеп кетчү нерсе, ошол мыйзамдын 129 беренесинде көрсөтүлгөн автоунаалардын алдыңкы айнектерине караңгылат күңүртөөчү жабдыктарды же болбосо ошонун ордуна кардаларды тоскон автоунааларга жаза чара көрүү Ички иштер министрлигине өткөн. Ошонун негизинде жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалар тарабынан 2019 жылдын 4-мартынан баштап республиканын аймагында карайтылган айнек деген аталыштагы иш-чара, рейдтик иш-чара жүргүзүлүп атат. Жаңы мыйзамга кирген кошумчалоодо мас абалда унаа башкарып бараткан айдоочу 17 000 сом айып пул төлөйт. Ал эми мас айдоочуга унаасын берген автоунаа ээси да 12 000 сом айыпка жыгылат. Эгерде спирттик ичимдиктерди ичкен айдоочу наркологиялык текшерүүдөн өтүүгө макул болсо да, болбосо да 17 000 сом айып төлөөсү шарт. Эскерте кетсек, Ош облусунда айнеги караңгылатылган автоунааларга болгон текшерүүнүн жыйынтыгы менен 11 автоунаа убактылуу кармоо короосуна киргизилди. Даткашабдан Адилет Нушанбаев, Нур Ньюс.